Biz tüpküceriz Isık Gölbulut. Neyizden Bişkek'te Türkçüyüz. Türkçüyüz. 83. yılları Ukrayna'dan Kiev'ten göçüp gelgemiz Bişkek'e, Emek'e, Frunze'ye. Anan den soluktun arkasından Jerik otor degenden uşul ayıldı, ayılga gelip uktay başladın. Oşundan başlap bu ayılda 84-85 yıldan beri yaşap kaldık. Başka emni sebepten degende uşu eğer de buna car bolsa, misalı Vinograd ne degen ayla tüvünde olsa, alem Bişkek üstünde olsa 85 metre eken. Oşonun arkasından men bayıldı tüşkön için uktap kalktım. Oşonun normal uktap, anan ayılda yaşap körgön emes, biz kantı okat kılabız, emne kılabız. Emi Sovet Hükümeti jumuşumuz var. Akırından jer iştetip, mal kılıp, anan özübüzdün atabız kırgızdar kantip mal bakkandığın görüp, anan bul tuğra emes ekendigin baykap, sebebi degen hazır jayıt bar, kiyin jayıt jogolot, andagan tip mal bagılat. Деп акырындык менен анан кичине бир эки уйубуз бар болчу. Эки эркек торпок туу берди. Аларды чоңойтуп антип-интип келгенден кийин эле ойло аны эмне кылыш керек, кантип багыш керек. Акырындан үйрөнүп, китеп окуп, тияктан бияктан сурап, акырындан үйрөнө баштадык. Анан элчилеп эле биз эмесин тиги малдын калдыгын богун көчөгө чыгара баштадык. Ал бир кыштын ичинде эле килейген болуп толуп кетет экен. Анын баардыгын жазында мында чогултат экенсиң. Анан техниканы чакырат экенсиң, элди чакырат экенсиң, анын баардыгына төлөп берет экенсиң, аны талаага алып барып чачат экен, эме төгүп салат экен, аны сен чачат экенсиң. Жээ бирөөнө чачтырат экенсиң акча төлөп. Анын баардыгын карап эмне кереги бар ушунун дей эле ойлоно берем да. Кантип ушу мал баккан болсун. Анан аминтип карап, акырын карап келип, анан эң биринчи тияк бияктан угуп, антип-минтип, анан бир күнү бир жерден бирдеме кылып окуп калдым. Ушундай Украинада биз жашап жүргөндө ошондо мен ошо биогаз установка дегенди Энди бир мындай бир көз кыйырынан көрүп калгам да. Анан ошол эле оюмдан кетчү эмес. Анан бирөөнүкү бар дегенден барсак ал иштебейт экен. Кыргыздар экен мурда иштетиптир, бирок кийин иштетпей калышыптыр. Анан бир орус иштетет экен кантта. Ага бардым. Ага барсам мен 10 тонналык реактор экен. Анан жанынан чыкпайт экен. Жөн эле мынтип эле температураны мынтип эле карап туруш керек экен. Анан 3-4 жолу бардыгын анан жакшы жагы кайсы, жаман жагы кайсы, сен эмне кеңеш бересиң деп аны менен сүйлөшө берсем. Бир гана нерсе айтам, колуңан келсе эч качан 10 тонналык, 15 тонналыкты койбо реакторду деди. Анан ойлонуп антип-минтип канчага десем 50 тоннадан ары карай койгун. Ошондо эме болот деди. Мисалы 10 тонналыкты тиги реакторду койгондон кийин эле ал болгону 500 литрлик жанагы бочканы койду. Анан 500 литрди төгүш керек. Ал эми тез эле да сен жанынан чыкпайсың, эч жака чыга албайсың. А бул жерде кадимкидей 2-3 күнгө чейин кадимкидей жок болуп кетесиң. Температуранын эмеси ажырымы 5, 6, даже 10 градуска чейин эметип кетет. Эгерде биз мезофильный метод менен иштей турган болсок. Малдын богун эмне кылат экенбиз? Бир бука баралла келгенде бир суткада 30 килограмм чечип коет экен. 10 бука 300 килограмм. Бир суткада. Аны эмне кылыш керек? Анын бирөөнүкүнө барып калсак, агыр отунун
Gene de öyle, gene de öyle yerinde öyle boş orun var eken. Büyük de şu emenin maldın kaldı, kıkı, tolup kaldı. Oy bu ne olasın? Oy çıkarayım desem öyle akça surası, it kılacak. Şimdi traktör gelip yük döş gerek, ce adam yük döş gerek, anı çıkarış gerek, anı kayda çıkarış gerek. Ana nakırınlık menen düşündüm, eğer de yerim bolsa, ana momunu men işletsem, yer senetki çıksa, anan kiyin, anı oşu özümdün yerime çatsam, men bunu vakitki aylandırıp baylap salatı kemi degendir. Cintika gelip, men bir yakış yerim var, bir skematizi öyle caza başlayayım da. Caza başlayayım, kan çakça getirip, kan da getirip, kim geçiyorum, kim yerden beri et, anlayayım dedim. Akırı oşantıp cürüp, anan kiyin, akırı salıp aldık oşantıp. Anam bu yerde aralaştırgıç var. Anam bu yerde atayın özünün tigi yerde turgan janakı 3 kuptuk 3 tonnalık. Eme tigi özünün receiveri. Al yerde ava, özünün kompresörü var. Al ava tigi gelgen katıp kalgan, tigi tonup kalgan maldın boğun aralaştırıp atkan mezgilde eme menen Ava'nın güçümünden urup durup alardı maydalap salat. Oşonda tetigi biz ap kelgen emenin tigi bakteriyanın tamagı suyuk kaymaktın emesine ahvalına geliş gerek. Anan oşondan giyin gana biz mınavı vintilde açıp durup. Anan giyin bizde bu yerde vakumlu nasosumuz var. Oşu vakumlu nasostun негизинде биз мындан мынабыл бочкага сордуруп алабыз мындан. Аны сордуруп алгандан кийин винтилди жабабыз дагын. Биз кайра ушул эле вакуумный насостун жардамы менен реакторго болу винтилди ачып туруп калгандардын баардыгын жаап туруп вакуумный насостун күчү менен бул эмеге реакторго куябыз. Anı içinde bakteriyalar var. Bunda çatkanda bizden ile aşkazanda ile. Al yerde oşo bakteriyalar var. Oşo bakteriya oşo tabakta kütöt. Al oşonu cep işletet. Anan gaz bölüp çıkarat. Al gazdı atayın kılıp atan. Buna bunda kılıp bul barbataj getip atat da. Buna hazır tigi avtomatik işlep ketet. Buna gördün mü? Mana bul gaz tepti hazır. Bunun içinde tolgon gazdı. Bul özünün emesi menen mintip kelip turup büt boydon. Ya özünün receiveri var. Receiverine sorup atat. Bol bolsa jana gazın içindeki suunu nundulukta alıp salat. Mana. Mintip. Бул болсо углекислый газды алып салат. Эменин мунундан чыккан биогаздын ичиндеги углекислыйдын көлөмү 30% өсүп калат. Анын болсо баягы эле сероводород. Сероводород деген баягы касыган жумуртка. Мына ошону фильтровать этебиз. Андан компрессор менен анан ресиверге берет. Мына мындайынан анан сыртка жанакы бочкага тигин салып коебуз дагы. Bochkaga bioaktivatorda kuyabız. Emi siz maga jardımdaş bolunuz bunu biraz jıldırıp maga. Oldu. Da biraz götüreyim maga. Kovuy karma kolun menen. Tak götür. Men teti tartıp alsın görsen. Ay okuy. Okuy karma. Karma. Boldu. Mana biz saldık. Атайын ушака жайыгышы куйганга. Биз ошондо 4 күндө бир куйуп турабыз бияка. 4 күндө бир 3 тонналап чыгарып, бу эмебизге өзүбүздүн жерибизге жер семизкичти чачып турабыз. Түйүнө така. Ошондой. Болду. Мына биз могу кышында бул тракторду кантип оталдырабыз? Тоң калат майлар билесиңер. Мен атайын бул жерге эмесе койгом. Garelka. Gazlı kuygusam da vardım. Zın getti. Al bak tek salavuz. Bu
Бул 37 градустан түшпөш керек. Постоянный жайык кышы баягы плюс-минус 3-4-5 градус. Ошо 37 градуста жанагы бактерия өзү мындай жакшы шартта жашай алат дагын. Өзү жанагы бизге био эмери жерсендик иште анан биогазды даярдап берет. Анан бул биогазды иштетиш үчүн ооба ошо мал болуш керек. А малды багыш үчүн тамак аш керек экен. Тамак ашын даярдашың үчүн ага жер керек экен. Жериң болгондон кийин жерден эле ала бербей жерге да бериш керек экен. Башкача айтканда мына абул ушу бири бири менен баягы таяке жээнчесинен эле мынтип бири бири менен чыгым алышып байланышып турат экен. Ошол жер, мал, чарба, чарбаңдын ичиндеги анын тиги ал чыгарып берген ошол эле эме калдыгынан кайра газ албай, ошо газды кайра өзүң үчүн анан ошо малга тамак жасап бергенге. Тиги шаардан келатсам, тияктан трактор менен свалкага алып баратат. Толтура капуста тилешке менен. Анан сигнал берип эле токтотуп, эмне кайда алып баратасың? Түгөйүн деп атам. Мага төкпөйсүңбү? Өйтөсүң. Таң калып эле, мейли деп алып келип анан эмне кыласыз дейт. Жагам деп койдум. Алып келдим эме аны да жагып салдым. Мен муну айтайын дегеним, эч бир ирик чирик үшүп кеткен, андай мындай эчтеке ал таасир этпейт. Анын ичинде тигердеги жашап аткан бактерияга тамак аш бар. Анын баардыгынан кадимкидей кайра пайда таап туруп, жер семизги чыгарып туруп, газ алып туруп кадимкидей эметсе болот. Мисалы уйду эле баксак, мисалы биз сөзсүз сүтүн сатабыз. Бир жылы кысыр болуп калса биз мунун эме семиртип туруп этин өткөзбөйбүз. Ошо сүтүн кандай сатып атсак эмесин тиги жер семизгичи так эле ошондой эле сатканы сатып атабыз. Ал эми эмесин болсо тиги сатпай кала турган болсо өзүбүздүн полеге төгүп атабыз. Мына мен бир жылы эң биринчи мунагы бочкам жок болчу. Мына моул кенедей ушу 10 сотуга 124 тонна төктүм. Газ голдер деп коет. Башкача кыргызчасы айтканда газды чогултуп сактаган идишибиз. Ушул жерге бул 15 куб. Ушундан анан кийин үйүбүзгө кайра кетет. Турбаларды казып келдик. Мына киргиздик. Мындан кайра бияка каздык. Бияктан тигине чыгардык газды. Анан газ тигине үйгө кетти. Бул болсо жанакы биздин биогаз менен иштеген меш. Бул мына азыр иштеп атат мына. Мына протопление. Мына. Ошол эле чыккан ошо боктон чыккан эле газ мындайча айтканда. Анда. Мына бул жагына болсо өзүбүздүн кыргыздын очогун только газ менен жасап алдым. Эки чоң казан койдум. Бир чоң казан, бир кичине казан. Казан. Мына эми био жер семизгичтин касиети, кудурети. Ооба, ал өзү эле барып төгүлүп калбайт, ан үчүн иштеш керек, ан үчүн ошону менен баягы окуш керек, аны изилдеш керек. Ал газы болсо эми бир газынан бир зыян көрбөйсүң да. Себеби деген бул метан. А баягы тиги азыр экология деген эле чуулуп атат да. Ушинтип тиги эмени асманды тешип атат, анан тешкен эмне? Углекислый газ менен эле метан да. А негизинде метан да. А бул деле ошол метан. Ошол метан деле биз пайдаланып мына мунун жакшылыгын биз көрүп атабыз. Азыр жаман оюм да мончо салып алсам, мончого дагы өзүмдүкүн коюп алсам, эгерде ал өзү жакшы кандай бир пайда келтирет дечи, жакшы бир эме бере турган болсо, анда жаман оюм бар. Атайын эле айыл үчүн, эл үчүн өзүнчө бир мончо куруп коеюн, ошо газды киргизип туруп эле деп. Анан дагы бир оюм бар, атайын ушу элге кандайдыр бир кир жуугуч мындай бир комната жасап койсом ошо газдын эмеси менен деп. Жана эме өзүмдүн бир оюм да.
Misalı hazır biz aylga dile internet geldi, biz aylga dile svet bol otat. Şaharda kanday jakşınakay şartın bardıganla aylga dile koysa bol otat da. Oşan üçün aldığa koygan oylar jakşı. Biz tınç turalbaybız, bir neselerdi oylap tabatabız. Oşol bizdin aylar. Негизи күн энергиясында батареялар эки түргө бөлүнөт. Бул негизи бир бөлүгүнөн электричество алынат, экинчи бөлүгүнөн ысык суу алынат. Биз аз көрүп аткан бул электр энергия алган панелдер да. Панелдер жана батареялар деп айтылат да. Мунун эки бөлүгү бар: поликристаллический, монокристаллический деп. Бүгүнкү күндө мына жерде тагылып турган панелдер бул өзү монокристаллический болуп эсептелинет. Монокристаллическийдин жакшы жери булардын коэффициент полезного действия деп коебуз, ошонусу өйдө болот да. Монокристаллическийге салыштырмалуу бир нече эсе өйдө болот. Анан булардын еще жакшы жагы, бул жерндеги атайын коюлган панелдер булар гетероструктурный деп коет. Ошо монокристаллическийдин. Булар могу погода ушундай күмбүркөк болсо дагы, жаан жаап атса дагы такыр токтоп калбайт. Бул сөзсүз түрдө электр энергия өндүрө берет. Анан көпчүлүктүн түшүнүгү боюнча электр энергия негизи ушул панелден турат деп ойлошот. Бирок негизинен андай эмес. Бул панелден турат. Панель бул жерде только күндүн энергиясын өндүрүп берет. Тиякта атайын аппарат болот. Аппаратта бул жактан постоянный ток чыгат. Ошо постоянный токту переменный токко айлантырып, анан биздин үйүбүзгө жанагы 220 вольтту берип, анан колдонууга алабыз. Мына болуп турган панелдер, булар ар бири 330 ватттан бөлүп чыгарат. Мындайча айтканда, могу жерде турган 3 панель бул 1 киловатт электр энергияны бөлүп чыгат. Мунун эң жакшы жери экологияга эч кандай зыян алып келбейт. Биз ошол эле мезгилде мына быйыл көп свет өчүп, авариялар болуп, ар кандай свет өчүүлөр болуп атат. Бирок мурда биз кандай кылчу элек? Свет өчкөн сайын жумушубузду токтотуп, баарыбыз үйүбүзгө кетип, үйлөрүбүздөн иштеп, кандайдыр бир кыйынчылыктар пайда болчу. Азыр биз дизельный генератор сатып алып, экологияны булгаган ордуна ушундай чакан станция койдук да. Ушул станция менен азыр өзүбүздүн муктаждыгыбызды жаап атабыз. Күн энергиясы күн жакшы тийип турганда жакшы энергияны бөлүп чыгарат. Если аварий өзгөрүп, жаан жаап, кар жаап, башка мезгилдер болсо, булардын, конечно, өндүрүмдүүлүгү төмөндөйт. Бирок ошол эле мезгилде мунун бөлүкчөлөрүндө аккумулятор болот, сактоочу, энергия сактоочу бөлүктөр болот. Андан тышкары шаардан келген электр энергия менен чогуу иштейт. Бүгүнкү күндө чакан орто эсеп менен алганда орто үй 3 киловатт электр энергияны колдонот. 3 киловатт электр энергиянын станциясын койсо болот, ушундай панелден 9-ту коет. Ал менен эмнени кошо алат? Ал менен холодильнигин иштете алат, үйүндө жарыктарын иштете алат, интернетин иштете алат, үйүндө насостор болсо ошолорду иштете алат, газовый жанагындай отоплениеси болсо, котелу болсо аны иштете алат. Ушуларга жетет да. Баягы мындайча айтканда минималдык талаптарды камсыздандыра алат 3 киловатт электрик станция. Терс жактарына айтып кетейин, бизде көпчүлүк эл мындай баягы күн энергиясы десе эле ошону бекер болду бир жолу койбасам чыгай деген ойдо. Чын айтканда андай эмес. Андай чалуулар да мага көп болот. Мен баарына айтам, булар бүгүнкү күндө өтө кымбат. Если сиздин үйүңүздө бир баягы такай энергияны камсыздап турчу нерсе болсо, сөзсүз түрдө коюш керек да. Же болбосо ошол эле мезгилде үйүңүздө ошону дизельный генератор же күн энергиясы болуп турса, анда күн энергиясын тандашыңыз керек да. Эмне үчүн тамдын чатырына коюлуш керекпи же жерге коюлуш керек? Если жерде айланыңыздарда бийик там, бак, шак, эч кандай тосмо болбосо, жерге койсоңуз деле болот. Анткени эч кандай көлөкө болбош керек. Бизде биздин кыршабыз баягы күн чыгыш батыш болгондуктан
Биз бияка кое албай, анан жерге койгонго туура келди да. А так тамдардын чатырына койгон себеби тамдын чатырына эч кандай баягы тоскоолдук болбойт, эч кандай көлөкө түшпөйт, күн энергиясы түз тиет дагы жакшы энергия бөлүп чыгат. Биз бу 20 панелди баарын бир линия менен кошо албайбыз. Себеп дегенден да биздин бу панелдерден чыккан токтун кубаттуулугу өтө чоң болуп кетет да. Ошон үчүн биз модендеги линияны экиге бөлүп кошконбуз да. Бир эки линия менен кетет. Мынакей атайын мынакей проводдо бири менен бирине кошулуп келип бияка протягивает. Анан экинчиси келип туруп анан ушу менен үйдү көздөй кетет да. Жердин асты менен алып өтөсүз да. Бул жерде атайын баягы заземление жасалган. Чагылган болсо, ток болсо жерге кирип кеткендей кылып, анан тышкары биз просто баягы жердин асты менен үйгө кабелди алып кеткенбиз да, анан тышкары. Жана айткандай эле, бул ушул системанын мээси. Ушул жерде бардыгын иштетип аткан ушул нерсе да. Анан ал ящик. Ящиктин ичинде бардыгы өзүнүн автоматикасы жайгашкан. Азыр муну толугу менен көрөбүз. Жана сырттан келаткан эки бөлүктөгү кабель бул жерде мына келип кирет. Бунун өзүнүн ичине. Бияка 12 жанагы постоянный ток келет дагы, кайра переменный ток болуп, анан үйгө кетет да. Мына карасаңыздар, бул жерде атайын автоматтар бар. Атайын постоянный токтун автоматтары. Ошол эки линиядан келген токту көргөзүп атат да. Анан бул жерде азыр карасак, мына көрдүңүздөрбү? Биздин азыр офистин талап кылынып аткан электроэнергиясы почти 2 киловатт болуп атат. Биз шаардан болгону 123 ватт алып атабыз. Калган мындайча айтканда ошо 180 киловаттты толугу менен күн өндүрүп чыгарат. Мына азыр карап көрсөк, бул жерде мына көрсөк болот кнопканы басып. Мына биринчи линиядан 1.18 болду. Биринчи линиядан 680 ампер келип атат. Экинчи линиядан дагы ошончо келип атат. Мына ошондой эле биякта излишек энергия болсо, эгерде бул аккумуляторго сактай берет. Аккумуляторго сактай берет. Анан качан бизде свет өчүп калса, бул жерде балансировать этип аткан жанагы 100 ватт, 200 ватт дегенде бул аккумулятор менен балансировать этип алып кете берет. Ону биз мамлекеттен бир лампочкалык эле энергияны алып атабыз.